урматту төрайым, урматту жогорку кеңештин депутаттары, мен бул жөнүндө айтпай эле коёюн дедим элем. Бирок ушундай сөз болуп аткандан кийин мына ботаникалык бак бул илимий институт. Бул статусу ал жерде ар бир чөп, ар бир терек ал жерде илимий институт. Ошол жерде мына өзүбүз мына айтмакчы, мына 38-жылдан бери бул илимий институт. Мына урматтуу депутат, сиз 300 бак тиктим деп мактанып атасыз. Бул кыйынатчылык менен ошол жерде барып, ошол илимий институттун жергесинде өзүңүз тандаган кайсы бир бактарды тигип койгонуңуз боюнча бул чоң сөз болгон. Академия илимдер академиясынын деңгээлинде. Аны биз башка жерге деле жашыл мурас толтура жерлерибиз. Бирок мен силерге айтып коеюн, биз азыр парктарга да айтып атабыз Бишкекке. Каалаган киши барып эле каалаган бурчуна бул шаарбы же айылбы же бирөөнүн короосубу. Бунун биз бардыгын азыр жетекчилик айтып токтотушубуз керек. Ар бир тигилген бак бул көчөдө өзүнүн кайсы бир системасы болот. Не говоря уже о ботаническом саде. А ботанический сад поехать и посадить, и потом еще говорить, что там высохло. Извините, господин Жамгырчиев. Это раз. Про это проводится у нас расследование на уровне президента Академии наук. Мы об этом разбирались. Решили просто не скандалить про это. Во-вторых, нет, почему? Что значит? Личностно өтпөңүз, жөнүлө маалымат берип коюңуз. Бир сөз, да, биз баардыгыбыз бул жерде мекен сүйгөн, аракетибизди аябаган элдик кызматкерлербиз. Элдин кызматындабыз. Сиз элдин кызмат, элдин атынан мен менен сүйлөбөй эле коюңуз, урматтуу депутат. Эл шайлаган президентибиз бар. Аткаруучу бийлик президент. Президент министрлер кабинетин түзөт. Ошол киши мага баа берет элдин атынан. Биз ал президенттин программасын аткарабыз. Аткаруучу бийлик. А бул токтомдор, мына комитеттердин токтомдору. Мен силерге айтып коеюн, биз конституциябыз боюнча биз жакшы окуйлук. Булар рекомендательный характер. Силер өкмөт эмессиңер да ушундай аткаруучу бийликке диктовать эткендей. Сиздерди элибиз Эдил Жолдубаев эми сөз сурап атабыз. Бирге чейин берген бизди башкарганга укук берилген эмес сизгечи. Азыр мен сиз чыдабай кеттим. Чыдабай кеттим. Эми силер берсе мындай эмессиңер. Силерди эл мындай деп берген, бизден отчет ал деген депчи. Мен мунун отун эмесинен тил уккандай. Сизге тил уккан жок, сунуштарын айтты. Комитетте мынакей депутаттар баарын угуп отурду. Сизди эч ким тилдеген жок. Дагы бир жолу айтайын. Эдил Жолдубаевич. Айсулуу Дөлөтбековна. Угуп атасызбы? А? Элдин атынан биз Эдил Жолдубаевичке сүйлөй албай да эмне? Эл сизге эч ким эмес Эдил Жолдубаевич. Кимге сүйлөйсүз анда элдин атынан? Бул киши айтып атпайбы мага? Элдин атынан бизге мага сүйлөй эле койгула деп. Сиз кимсиз анда? Мен да элдик кишимин. Элдин атынан биз сүйлөйбүз сизге. Эмнеге сүйлөй албайсыз? Жок, мен президенттин өкмөтүндө иштейм. А эмне биз депутаттар сиз ким анда? Биз сиздер менен мыйзам чыгарышыбыз керек. Мен сизге суроо берип атам. Депутаттар ким сиз үчүн? Бул комитеттин чечими, урматтуу коллегалар, урматтуу менин терең урматтаган депутаттарым. Бул рекомендательный характер. А бул аткаруучу бийликтин конституциялык полномочияларына аша чапкандык киргизүү. Биз муну билип алышыбыз керек. Анда комитеттин чечимин такыр Венера Калыбековна доошка салып туруп чакыр эле чечим чыгарбай эле койбойлу анда. Муну эске алабыз. Анда жөн эле мындай кат жүзүндө эле чечимдебей эле биз анда Венера Калыбековна ошондой кыла ала анда. Бул кишинин мынакей так жообун уктук. Гүлгазыгана, уруксат берсеңиз. Венера Калыбековна, сиз төрайым катары модераторсуз да. Сиз кандай тартипти алып барсаңыз, ошондо жыйын өтөт. Азыркы учурда тилек каршысынын аброюңузга өтө чоң шек келип атат да. Бул жерде биз келип алып туруп полемикага биз кабинет министрине барган жокпуз. Биз өзүбүздө төрүбүздө отурабыз. Бизге келип мыйзам долбоорун талкуулап келип атышат, биз колдоп берип атабыз. Болгон эле ошол. Сында бештик айткан жокпуз, болгон ошол чыккан мыйзамды
көзөмөлдөө максатында жана колдоо максатында бул жерде баарыбыз отурабыз. Это бир маселе. Экинчиден өтө сыйкырды кылып айтып атабыз. Ботаника 300 түп отуруштук деп. Отурулган ботаника бул бирөөнүн үйү эмес, бул деген мамлекеттин мүлкү. Ошол жерде иштеген өзүңүз айтып кеттиңиз, улуттук академиясына карамагында ботаникалык бак деп. O şarkın jetekçilerin mağarı minen kağız türünde değiştirip, ulaq saatini alıp, büt kızmatkilerimden çoğu oturuzgan bu iş çara.